Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман бир туугандар. Сөзүмдүн башында эле пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам ар бир оорудун шифасы бар деп айткан экен. Ар бир ооруду Аллах жаратканда шифасы менен кошо жараткан, ошол оорудун шифасынын өзүбүз издешибиз керек экен. Сакайып кетиш үчүн ошол оорудун шифасын өзүбүз издешибиз керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы бир хадисинде хайрун нас, адамдардын эң жакшысы дейт. Адамдардын эң жакшысы ким дегенде, анфаухум линнас, адамдарга көбүрөөк пайдасы тийген адам дейт. Эмне үчүн, урматтуу мекендештерим, урматтуу мусулман бир туугандарым, бул хадис менен баштап жатам? Мен азыркы кезде илим жетишип, канчалаган доктурларыбыз, врачтарыбыз элге көбүрөөк пайдасы тийип жатат. Мен ошол элге кызмат кылып жүргөн бир жигитке ыраазычылык билдирейин деп жатам. Бул жигит жөнүндө маалымат бере кетсем, бул жигит Баткен областына караштуу Лейлек районунун Кулунду айылынын тургуну Исмаилов Мустафа Мусаевич 1990 жылы Кулунду айылында төрөлгөн, кесиби хирург, 4 жылдан бери ушул Кулундудагы бейтапканада, больницада иштеп жатат, элге кызмат кылып жатат. Молдобакап ажынын небереси болот. Мен дагы бир нерсени баса белгилеп кетейин. Ковид учурунда ушунчалык эл көп ооруду, ошол элге колдон келген жардамын аяган жок. Мен күбө катары, мен ошол элге ушунчалык жардам берип кызмат кылганын көрүп, күбө катары айтып жатам. Мына ошол жигиттен биз ыраазыбыз. Канчалаган адамдардын сакайып кетишине, шифа таап кетишине операция жасап, канчалаган адамдар ошо шифа таап кетип жатат. Канчалаган адамдар операция кылдырып, Мустафа мырзага канча операция кылып адамдар жакшы болуп кетти. Эмне демекчибиз? Алла өмүрүнө береке берсин, ишине береке берсин. Кудайым эки дүйнөдө бактылуу адамдардын катарына кошкон болсун. Мындан нары да дайым ушул кыргыз элине кызмат кылып жүрсүн. Аллах күч кубат берсин. Эки дүйнөдө бактылуу болсун. Аллах ыраазы болсун дегенден башка сөз айта албайбыз. Өмүрлүү болсун, өмүрү узак болсун. Дайым элге кызмат кылып жүрө берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.